Жана Айшта, сиздерди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жалмак болсун, кармаштан болуп, түбөлүктүү болсун. Мен лично сен менен аябай сыймыктанам жана ушундай эле сен менен замандаш болгонума сыймыктанам. Бир командада чогуу ушундай ийгиликтерди багындырганына абдан кубанычтамын. Кудай буюрса, бала болуп, кийин балдарга айтып берсин. Сен болуп, эми айтайын десек, чын эле айтайын десек, сөз түгөнбөйт, мактайын десек, акылыбыз жетпейт. Негизи Жоламан биздин командабыздын эң үлгүлүү баласы. Баарыбыз Жоламандан үлгү алабыз. Биринчиден, жөнөкөйлүгүнөн, адамгерчилигинен. Бул сыпаттарды каяктан алган билбейм. Бул бала периште болсун, биздин периштебиз. Ошондой, ошол Жоламан, кудай буюрса, спорттон дагы жоопкерчиликтүү жашоого аттандым. Бул жактан да чын жүрөктөн мактанабыз. Ошол. Таптым да.